бишкек шаарынын мэриясы тулпар долбоору боюнча швейцариялык bps ig компаниясы менен кошумча келишим түздү эми тулпар долбоорунун жарымы муниципалитетке тиешелүү бул муниципалдык транспортко иштеп жаткан техниканын иштешине бирдей көзөмөл жүргүзүүгө мүмкүндүк берет долбоордун башына күнүнө тогуз он миң транзакция түзсө учурда үч жүз жетимиш миңге жакын болду бул жүргүнчүлөрдү ташуу акча агымы жана транспорттук иш аракеттердин толук маалыматын көрсөтүп турат электрондук билеттер система Системасы бпc g менен алқағында алкагында бишкектен кийин кыргызстандын башка шаарларында да ишке ашырылат белгилей кетсек 2020 миң жыйырманчы жылдын биринчи мартынан тарта тулпар системасы ишке киргизилген